Так, бисмиллахи рахмани рахим. Бир мактанайынчы, бир мактанайынчы деп мактанышты баштайынбы? Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар, сиздердин назарыңыздарда бул хехет хехет дейт го. Так, бүгүн 5-февраль, саатка келсек, 6дан 18 өттү. Приоритет 90. Так, рейтинг 5,5. Тариф болсо 1 комфорт плюс. Так, линияга чыгабыз. 6дан 18 мүнөт өттү, саат 11:30гача иштеп көргөзөйүнбү? Эртең менен чыксаң, кандай иш болот? Например да, көбү 11де, 10-11де турат да. 10-11гече канча болот адамдар тургуча? Көргөзүп берейинби бир? Мына, 6дан 20 болсо, 7, 8, 9, 10, 11. 5 саатта канча зарабатывать этебиз комфорт плюс менен? Только комфорт плюс, башка эчтемкени жандырбайбыз. Азыр көрөбүз, эрте туруш керек бекен же уктап уктап 10до чыгыш керек бекен, ошону көрөбүз. Кимиси жакшы болот, например да, эми кимисиде жакшы заработок болот. Анда эмесе кеттик. Так, муну караңыздар, жигиттер, чыкканыма, линияга чыкканыма уже 12 мүнөт болду, бир да заказ ала албадым десең, эмне болуп атат? Эртең менен эле Яндекс менен тартышып. Муну карасаңар, а вот заказ берди, бирок мен бул жака бурулушум керек, бул жактан берип атат 1:52 менен. Азыр эми эмне кылайын? Эми анан ары жака туура чыксам болот экен э. Кана, камера жокпу бул жерде? Жок экен, кеттик. Газды басканыбыз керек, мындай нарушать этип коебуз ушинтип, эмне кыласың, айла жок да. Бул оңго бурулуш керек да. Азыр нарыраак барат экенмин дагы, оңго кирип кете берет экенбиз. Эми мына кайтып барат экенбиз да, кичине эмеси, километри көбүрөөк болот эртең менен. Бирок Яндекс заказ берет, отменди басамын, кайтып дагы берет десеңер, жакын жерден бербей жатат да. Анан кой, эми кичине нарыраак айдайт окшоймун деп, эми центрге карап жөнөдүм эле десеңер, ондо да солго бурулайын десем, оң жактан заказ берет го. Мына, Яндексти эмесин көргөзөйүн, светофор жангыча канча отмен заказ кылганымды. Яндекс кана, бул история заказов дейт го. Мынакей, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Көрдүңөр да, 9 заказ отмен кылдым. Ол Яндекс экөөбүз эртең менен эле тартыштык. Яндекс аласың дейт, мен албаймын дейм, пропустить этемин. В общем, ошондой болуп кетти десеңер. Анан кой дедим да, центрге карап эми жөнөсөм, кичине жүргөндөн кийин моуну берип атпайбы. Солго бурулайын, баягы Микулаха Макалахая бар го көчө, ошол жака бурулайын, баягы Люсянын туугандары жака бурулайын дедим дагы, эми бурулайын деп светофор күтүп турсам, оң жактан заказ жашап коюп атат. Алдым, баштадым, почин ушул болот. Эми кеттик эмесе, о дейм, Нурлан окшоп курсан жүрөйүн, бакырып күлүп. Дүйнөдө баардыгында проблемасы болсо, Нурлан Мотиевдин проблемасы жок. Мынуну алып келип салдык. Мына машинени карасаңар, эмне дейт десеңер, эмне деп атат э? Низкий давление масла дейт. Эмне деген бул? Так, мына почин, 32 мүнөт жол жүрдүк, 1749 рубль. Маслону низкий давление дейт го, эмне деген ал, түшүнбөдүм. Же май аз калдыбы? Май аз калды десең, кечээ текшергенде майы норма эди десеңер. Айнекти кырт кылып коеюн, мына кирлеп атат. Так, ушинтип починди бүтүрдүк. Жолдо Севастопольский проспекттен келдим да, бери жагында машина көп, автобустун полосада бир Соляристи ээрчип келдим. Ол 59да, 60та айдайт десеңер. Жол болсо алдыда эч ким жок бар го. Жүрдүм, жүрдүм, акыры. Сабырым түгөдү окшойт. Секин эмеге, бир шалтак жерге келгенде обгон кылдым. Атайлап бир баллонду ошо шалтакка айдап, үстүгө чачып өтүп, өтсөм, светофор кызыл жанып калып атпайбы. Кызылга токтодум, токтодум дагы, ушуну бир көрөйүнчү, бул шашпайт го, бул тегизби буга деп койдум дагы. Светофор жанганда жанымдагы машина жылды, анан мен жылдым да. Карасам, шашат экен, ол дагычы сигнал берип атат, эй, тит тит өткөрүп. О, бул эмнеге сигнал берди, бул өзү шашпай келе жатат го дейм да. Олар дагы шашат экен, бул шашканы ошол экен да. Жол 60 го, олар 59, 60, 61 кылып айдайт экен да. Мен ону каяктан билейин? Мен ойте минимум 70те айдаса экен ушулар дейм да. Мен өзүмчө 70те айдасам жакшы болот эле, 60 дагы жакшы го, эми 70 болсо андан да жакшы болобу деп өзүмө өзүм суроо берип жүрөмүн да мен. Так, биздин экинчи заказ бар. Экинчи заказ сразу эле түшкөнский, 1,85тен алдым коэффициент. Так, бул кичине вперед өттөйбү дейм. О, деди. Алло. Здравствуйте, а вы где? Я вот ближе к точку. А, вот вы не могли бы проехать чуть дальше ко второй арке? Да, Я могу. там стою. Хорошо, могу пройти. Просто где ваша точка, там парковка нет, поэтому стоял. Дейин десем, өчүрүп коюптур, эй. А, мынау экен да. А, бул таяк менен жүрөт экен да. Отуруң, эже. Сиз көп баса албайсыз да. Аркаңкы сиденьяга отуруң бирдемке болуп. Не забудьте пристегнуть ремни безопасности. Так, доброе утро. На заднем сиденье. Поездка Так, бул эжени да алып келип салдым. Канча? 18 минут жол жүрдүм, 1349 рубль. Что-то муну тойгозо турган болдум. Тулуң, тулуң. Низкий давление масла дейт. Для улучшения качества Муну угуп клиент: «А что, пристегнуться?» — дейт сзади. Хотите — да, хотите — нет деп койдум. Могу жерде азыр коэффициент өчүп калды десеңер, ошого линиядан чыгып эле келдимчи. А так без коэффициент берсе болмас го, карагыла, жер уже жер көрүнүп калды. Бул жерден без коэффициент алсаң болбойт да. Ошондуктан эмне кылабыз десеңер, секин барабыз, анан эмеге чыгып кетебиз азыр. Так, вот здесь направо. Ленинградка чыгабыз дагы, секин учабыз. Бирок мына машина кичине ойлонтуруп атпай. Низкий давление масла депчи. Азыр дагы чыгат, карап тургула де. Тылың, тылың деп. Что-то бул жүрөк касал болгонбу дейм да машина. Бирок майы нормальный да. Азыр уже мына мына майдыкы ойноп атат уже. Ана мына чыкты уже. Могу жерде лыпылдап атат, келе жатып. Мына окейди басып койсоң, өчөт звугу, тылың тылыңчы. Анакей. Так что так, если чё, больницага көргөнү келгиле бул машинени. Келгениме өкүнүп, кээде туруп сүйүнүп, метродо жүрөм мүшкүрүп. Оң жагына качсамбы, сол жагына качсамбы, милициялар мени тажат дей. Жумуш болсо кирейин, ылга бассаң иштейин, максатыма качан жетемин? Россия, бир туруп сүйүнөмүн да. Так, мына пассажир биздики. Мектепке алып келдим окшойт, по-моему, мынау жака. Школ. Э, токточу, эй. 20 минут көргөзгөн, 25 минут жүрдүм бирок. 1272 рубль. Плюс бонус берет азыр. Канча бонус берет экен? Мына 207 рубль бонус. Получается, 1479 рубльге келген боломун. Мынау что-то ойлонтуруп жатат. Бул май, коробканын майы кайым жанабы ушинтип? Же кандай болот экен дейм да. Могу жерде такси парковка бар элечи. Ошо парковкага кандай кылып кайтып барамын десең, азыр разворот кылып барат экенмин да. Же могу жакта азыр бекер парковка бар да, барыпчы кичине турамын эме да. Бир 10 мүнөт туруп майын текшерет окшойм. Короче, бүгүн эмени көргөзөйүн десе окшобойт окшойт. Мактанайын десечи. Ушул жерден разворот алып жүгүрөбүз, адамдар ушул жерден разворот алат экен го. Ай, эне. Аркадайым адамдар туруп калды. Булар туруп калды. Эмне болуп атат? Тупизм болуп атабы или кандай болуп атат? Школдун алдыга баардыгы токтой берет экен да, бул мектеп деп эле токтой берет экен да баардыгычы. Могу жерде эми эме болуп атат эми. Обратно кайтып кетишим керек мен. Бирдемке болупчу. Токтоп тур, эй. Токтоп тур. Назадка кетип алайын мен, токтоп тур. Секин, секин. Так, мен эмемин. Больной машина менен кетти. Больной десең, мына азыр барып токтойюн десең, бул эме болуп атат, карасаң эми. Чектер өчүп калган. Мына машинелерди карагыла, ушу школда бул жер бар. Же оңго кете албайсың, же солго кете албайсың. Баардыгы тыгылып атат, сигнал берип атат. Сигнал берсең да эме жок. Толк жок алдыдагылар жылбагандан кийин. О, баштады, баштады. Тылың, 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 тылың. Так, короче, кыскасы бар го. Муну өчүрүп коеюн. Сбросить дейт го. Мындай болот. Азыр мен саат болсо мына 8ден 19 өттүр. 6дан 38 өткөндө заказ алган экенмин. 7, 8, 2 саат деп кое берейин. 2 сааттын ичинде мына үч заказ кылдым, 3281 сом. Эртең менен чыксаң, ошондо саатыга 1640 сомдон айланыптыр. 1 саатта 1640 сом наличие түшүп туруптур да мына. Э, токтоп турчу. Мына. 1 саатта 1600, ооба, 1640 рубльден иштеппин саатыга. Даже 2 саат боло элек, дагы 18 мүнөт бар 2 сааткачы. Ошондой азыр барып туруп, токтоп, коробканын майын каягынан көрөт экенин билбейм. Мотордун майын көргөм, мотордун майы нормада турат. Бул тез тез эле тырың тырың деп эле эме болуп атат. Анан мындай нейтралкага коюп турупчу, газды берсем өчүп калып атат, карасаң. Ручной тартайын да, мына карап тур. Ана өчүп калып атат. Газ берсең өчүп калат. Мен ойлоп атам, ушу айдаганда май сай чачырап, баягы датчигиге май чачырап өчүп калабы деп. Секин эле тормоз деп секин десең, дагы тылың тылың деп чыгып калат да. Азыр барып парковкада мына тормоз тепсем чыгып атат. Парковкада бир 10 мүнөт туруп, эми типа муздатмыш болуп майлар отургандан кийин 10 мүнөттө уже отурса керек дейм. 10 мүнөт ровно коем дагы майын көрөйүнчү. Мотордун майын да, коробканын майын да. Бирок коробканын майын каягынан текшерет билбейм, азыр көрөбүз да. Алдын ачабыз дагы секин. Дүдүм сүдүм кылабыз да эми. Бир жерде калып кетсең, анан бул эвакуатор чакырып кыйлага түшпөйүн, андан көрө секин барып көрүп коеюн. Так, муну көрдүңүздөр. Бонустун ичинде турган бар го, 1,6 деген. 1,6 коэффициент менен төлөп берет да. Кандай болбосун. Саат 8ден 39 өттү. Эми 10 мүнөт күтөйүн ушул жерде, анан кийин секин чыгып көрөйүн майларын. Так, канча мүнөт болду? 10, 12 мүнөт болуптур. 12 мүнөт күттүк, эми бир көрөйүнчү. Ачылчы. Мантип эле тиреп койдум, могу пластмассым бар го. Так, азыр эме кылабыз. Влажный салфетка менен арчыйбыз. Мынау болсо мотордуку барбы? Так. Мына нормада турат. Азыр да эми. Норма тазалап тур, мына таза. Салып көрөбүз. Түз эле мындай салдым до конца и кайтып чыгарабыз. Кана, так, мына даже бул өйдөсүгө чейин, короче, буягы да, бул жагы да бар, масло бар нормадачы. Бирок мынау эменики каякта экен дейм. Мынау коробканыкы барго, бир жерден алып бирөө көрдү эле да. Ошону эми табыш керек. Бул жерден барго, каягынан табат экен дейм да мунучу. Могу чекесинде эмне бар? Кана, эчтемке жок да бул жактачы. Жанагынтай же устага алып барайынбы? Мына көрөйүн, мына что-то тулуң тулуң деп атат го. Так, могу жерден өлүп калыптыр да че-то. Ошол коробка майдан кеткен окшойт че-то, мына радиатор жактанчы. Ошо майдын эмеси каягда экен дейм да. Баягы чөпөгү. Так, эме кылат экенбиз, значит, эмне кылабыз десеңер, Ютубка жазабыз эме депчи, эхет деп. Так, Ютуб, поиск, эхет LX проверить масло болобу, масло, проверить коробку масла да. Ушундайча болобу, где-то ошондой да эми. Так, мынау эмне дейт? Так, кыскасы барго, кыскасы, Ютубта да жок экенчи. Бул мына жерде точно мына май агыптыр да, коробканын майы. Бол эмеден, радиатордон коробканын майы чыгыптыр десеңер. Кыскасы, азыр эмне кылсам экен деп турамынчы. Устага барат окшоймун да менчи, устагачы. Мына жагы неге түшпөй жатыр э? Так, ушундай болот экен да. Значит, жаптык, жабыл, баары жок, тоңуп калдык. Ой, ой, ушундай. Так, жүргүзө беребиз, башка жолу жок. Мына жүргүзсөм, нормальный турат. Бонустун ичинде турам. Сервиске чалсам, телефондорун албады. Саат 9 болду, олар 11, 10, 11лерде чыгат да. Так что эмне кылайын? Дагы бир заказ кылып келе берейинби? Көрөйүнчү, майли, бир заказ алып. Че-то мына өчтү, чеги жанбай жатыр. Бир заказ алайын дагы, көрөбүз. Салфетканы жайга коеюк. Кана, 1,6дан коэффициент жанып турат. Но мынау азыр могу жерде 5 коэффициент берсе да, мына синий зонада ала беребиз, 1,6дан төлөп берет. Ана бу мына 1,9дан берип атат э, алабыз. Бул төлөп берет да, эме, Яндекс төлөп берет, Яндекс. Так что мына куртка менен дыңкыйып кете беребиз. Барып, клиентке жетип туруп, секин куртканы чечип, жаныбызга коюп коебуз. Кеттик эмесе. Дагы бир көрөйүкчү, тылың тылың дейби, жокпу? Бирок сөзсүз сервиске барыш керек экен. Майы кичине нарагынан сызып чыгыптыр да. Мына эмесини, радиаторун алмаштырдым эле да. Ошо радиатор кичине иш көргөзүп атканский болуп атат окшойт да. Так, биз каяка барат экенбиз ошондо? Мындай өтүп туруп, могу жерден солго, парковканын ичине кирет экенмин дагы, мындай кетип, ондой чыгып туруп, артынан разворот кылышым керек экен. Так, подогрев лобовойду күйгүзөбүз. Айнекке суу чачканда күйгүзүп туруп, кичине туруп чачып атам да. Опа, могу жерден түшкөнский болобуз азыр. Машиналар түгөгөндөн кийин. Так, мына кийинки заказ. 50 мүнөт жүрүп койдум, 37 мүнөт көргөзгөнгө. 1276. Завершать этсек, азыр бонус берет. Так, 605 рубль бонус берди. 1881 рубльга келип калдым ошондо. Эми машинени көргөзбөсөк болбойт. Мындай сервистегилер эми ойгонуп, ишке чыкты окшойт да. Могу жерде сервис жака жакын келип калдым окшойт. По деламды басайын, по делам жөн эле маршрут түзөйүн эми ал жакачы. 28 мүнөттө жетет экен, кеттик эмесе. Так, сервиске киргенский. Бул азыр келсем, машинеңди жууп кел деди го. Хорошо дедим анан. Бирок каерге коет экенмин азыр, каяка айдайын дейинчи азыр. Адамдар аркамдан дагы бирөө келди. Эми салам алейкум. Могу подъемник айдапсың. Хорошо. Ким экинчисиге, биринчисине? Экинчи. Подъемникке киргиз дейт. Качай? Эмне кылабыз ам дебейт го, подъемникке кир дейт го. Брат, аркасы менен кире берейинби? Алды менен кириш кичине кыйыныраак экен да, машинеңи алып турбайсың барбы? Алат экен, а? Ал. О, наракка айда ондо машинеңди. Кантип кирем? Пробовать этип көрө берейинчи, майли. Алат экен го наракка. Так, алды. Так. Дук өткүзө берейинби же? Мындай кылып туруп. Мындай кирип кетебиз. Бирок оңго солго дечүү болот эле, олор тура элекпи дейм да. Оңго айда, солго айда дечүү. Так. Опа. Назад теперь. Ровно кирейин. Хоппа. Мен кичине алдыга аркага десе, ону кыла алдына тылың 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 дей берет да бул. Алейкум. Эч ким жок белен, а? Жок окшойт да. Только электрик жүрөт го. Бир аз болгой койдурасызбы? Жок, майын алмаштыр, анан электрикке. Майын бияктан алмаштырып атсам, балдар жакшы көтөрө албайт. А, мындан көтөрө албайбы экен, а? Парк мешает этип калды да. А. Постоянно ушул жерге келет экенсиз да мындай. Өткөндө башка жака дөңгөлөктү ошол жака коймокмун, биякта дөңгөлөк койбойбуз деп мына. Мындай домкратты жок экен, эптеп атып деп коюшту. Текшерип. Ана майдын чеги только мотордун майы азайса жанабы же коробканын азайса эми жанабы? Чайник күйүп калды. А? Чайник. Ооба. Мотордун майы азайса жок. Бирок эмеде, баягы щупта нормальный турат да, нормада. Эменики, коробканыкы башкача жанабы? Жок, коробканыкы жанбайт деле. Жанбайт атпайбы? Ондо эмне болуптур экен да, энеңин урайын. Өчүрбөй эле турам да, эмени жанып турганын көрсүн деп. Бир өчүп, бир жанып атат. Компьютер карап алса. Көрө албайбы? Ушул электрик ушу көрсө керек да. Чо, брат, мастерлер азыр келеби? Мастерлер азыр келеби? Ооба, 1-2 саатта келет го дейм, ойлоп атам. 1-2 саатта. Сиз анан көрө бересиң. Эменин чеги жанып калыптыр да, майдын чеги. Майдын чеги. Ооба. Майдын чеги жанып калса. Ошону опасный чогуу келдим да. Майдын уровеньде экенби? Уровеньде турат. Просто ана коробканын немеси, майы чыкса эми чогуу жана береби? Только моторго үстүнө май жетпей калганда жанат, насосун иштебей калганда. Онда насос иштебей калдыбы дейм, а энең мына. Насос иштебей калса, моторун сразу такылдап калган болмок да. Ошону көрүш керек да. Көрө бересизби сиз? А? Ону күтүш керек 1-2 саат. Айла жок да, эмне кыласың, азыр бетигиндей менен айдайсың. Камерасы барбы? Айдай албайм да, камерасы бар, ооба. Видеорегистратор тагалып туруп берет. Эми керек болсо жанып калат. Айла келди. Анча мынча керек болгондо жандырабыз да. 2 саат күтүш керек экен да. Албайт го, эмне кыл дейсиң, азыр алар турбай койсо да күтөт болот да. Бүгүн эле ошентип кечигип атабы? Ооба, көчөнү деген саат 4тө, 5те кетишти. Ой, ой. 8000 жүрдү. 8000 жүрдү. Май көрүш керек. Ана 8000 жүргөн болсо. Алмаштырып көрсө жакшы болуп кетеби? Май неме да? Азыр өзү регламент боюнча май 7000 да. Ооба. Любой майыңыз могу. Любой сиз немеден, Вак Плюстан, Hyundai Центрден, же болбосо Порш Моштон куйган жоксуз да. Такаяма куям. 10 000 жүрө тургандайчы. Такаяма куясыз, Кикс куясыз, Микинг куясыз. Булардын регламенти могу. Азыр Могу СТО деп коет го. СТОдогу майлардын полный бүт баардыгы майлары бир да. Бочка болуп атпайбы? Бочкада, ооба да. Булардын баардыгынын регламенти 7000 да өзү негизи по факту келгенде. Регламент боюнча которобуз. А мына таксисттер 7000 бат эле келип калат деп. Жок, ошондой да. Биз эмне, иштебей эле май эле кылып жүрө беребизби деп 10 000ге чыгарып алышкан өздөрүнүн немеси менен. Бул азыр мынау только май алмаштырып көрүш керек, башка эмеси жок. Эч жерден билбейсиң. Же билсе болобу? Жок. Болбойт да, только май. Биринчи оңой нерсе, сизге азыр арзан түшө турган нерсе май алмаштырыш. Ал алмаштырыш керек ба? Алмаштырайык ондо. Уже майыңыз эле келип калды 8000. Ооба. Келген, ооба. Бул бир плюс болуп атат сизге. Майыңыз алмашылып калат. Экинчи плюс, датчик өчүп калышы мүмкүн. Чайник жанып атабы же чек жанып атабы? Чайник да. Кызыл жанып атабы же сарыбы? Кызыл. Тактап сурап алайынчы. Сарысы чек да. Өткөндө бирөө келди дагы, печкам музда куюлуп атат деди да. Печкасын алмаштырып, полный кылып туруп, печканын воздухтарын чыгарып, вентилятор иштет, печка иштет десем, печка иштет, эчтеке жок. Эмеде экранда «низкий давление масла» деп чыгып калатат. Ошо чек жанып, баягы Низкий чайник. уровень масла деп коет атабы? Ооба, низкий давление дейт. Низкий давление болсо, масляный насос болуп калат. Ой, энең урайын. Моторду ачыш керек болот, а? Лобовой крышка ачылат, ГРМ алмашат. Ой, энең. Азыр муну минсе болбойбу ошондо? Жок. А сиздики майын төккөн стружка чыгабы, чыкпайбы, ошондо көрүш керек. Стружка постоянно чыгат да. Стружка постоянно чыгат. Ооба, кичине кичине, аз аз. О, мына майда дейсизби? Коробка майда чыгат айткандай. Бля, эмне кылса болот экен, а? Май алмаш. Азыр эгер май алмаштырганда качан пайда болду ал? Кече. Кече пайда болду. Ооба. Кече бирок ончо минген жокмун да. Бир где-то 50-60 километр миндим кече. Азыр мындай кылабыз. Вот мына, жигиттер, заработок көрдүңүздөр, төрт заказ менен 4616 рубль. Бул канча саатта болду дейсиздер? 3 саатта 4600. Ошондуктан эртең менен чыгып иштеш керек да, ошондо мощный болот да заработок. Азыр мына 11ден 53 өтүптүр, бирок мен бул заказды эки заказ, үч заказ кылганда 2 саатта үч заказ кылдым эле. Акыркы заказды 50 мүнөткө кылдым. Ошондо 3 саат болот. Ушуну менен болду деп кое берейик. Мынаны караңыздар эми, поштун аркасына бир такси жетип келип алыптыр. Мына жерде таксопарк бар да, таксопаркка келген да бул. Ай, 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 ай. Ушул эми. Так, көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Жараткан өмүрүңүздөргө береке берсин. Лайк, подписаться кнопкасын сөзсүз түрдө басабыз, зерикпейбиз, эринбейбиз дегендей.